Ассаламу алейкум, урматтуу достор, бир туугандар, бир боорлорум. Мына сиздердин ар бир берген садака деп, эхсан деп берген ушул кичинекей ымыркайынга келип отурабыз. Азыр, кудай буюрса, аманатты өзүнүн атасына эле тапшыра турган болдук, анткени ичкери киргизбеди көпчүлүк менен. Ошондуктан, туугандар, мына 31 100 сом алып келдик. Мына 31 100 сом кылган аманатыңыздарды мына толук алып келип тапшырдык. Андан сырткары, мына сиздин өзүңүздүн жердешин, атын айтпай эле коеюн, 3000 отдельный бирөө берди. Ушу менен 33 100 сом болду. Туугандар, баарыңыздардан Аллах Таала ыраазы болсун. Ошо баягы видеодо кармап турган кичинекей ымыркайындын атасы болот. Азыр өзүнүн ыраазычылыгын кичине айтып кетсин, туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Кыргыз элим, Санкт Петербургда иштеп, эмгектенип аткан мекендештер, мына аманат кылып, акча чогултуп беришиптир, аманатыңыздарды алдым. Аллахым ыраазы болсун сиздерге. Не демекчимин, баарыңыздарга Аллахым ден соолук берсин, ишиңиздерге ийгилик берсин, көөдө кырсык оорудан алыс кылсын. Дагы бир жолу чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Мына ушу жигиттер акча чогултуп, бизге жардам кылышып атат. Ушу жигиттердин да ишине ийгилик, Аллахым ыраазы болсун сиздерге дагы. Жакшы болуп кетсин. Ушул ымыркайынга кичине болсо дагы дуба кылып туруңуздар. Видеого дагы ушу өзүнүн картасын коюп, мен жасап чыгарам. Туугандар, дагы которуучулар болсо, которо бересиздер, Кыргызстандын картасына эле Сбербанк аркылуу кетет. Анан көпчүлүгүбүз дуба кылып коебуз. Эртең, кудай буюрса, операция болот экен. Бүгүн анализ, башка нерселерин тапшырып атышыптыр. Ошондуктан колдоп коштоп турабыз. Ушундай алыс жактан келип, бир тууганыбыз мына кичине болсо дагы колдоо көрсөтүп келдик. Колубуздан келишинче ушул жердеги жамаат бирөөсү 50 сом салды, бирөөсү 100 сом, бирөөсү 1000 сом салды. Ошолордун жакшылап дуба кылып коесуз өзүңүзчө дагы бир жолу. Баарыңыздардан чоң рахмат. Ушул каналга катталып, лайк басып, анан таратып коесуздар. Ушул бир тууганыбызга дагы кичине жардам болуп, акча түшсүн, туугандар. Рахмат.